Ош Бирим телеканалынын расмий сайтын өнүктүрүү максатында ушул жылдын башынан баштап Интерньюс Кыргызстан уюмунун жардамында атайын долбоор ишке ашырыла баштаган. Ага телеканалдын жалпы кызматкерлери тартылып, аларга сайттын өзгөчөлүктөрү жана мүмкүнчүлүктөрү кеңири тааныштырылды. Мындан сырткары, ар бир кызматкер сайтка өзүнүн жеке материалын гана жайгаштырууну үйрөнбөстөн, түрдүүчө интерактивдүү колдонмолорду иштетүүнү да өздөштүрүштү. Бүгүнкү күнү Ош Бирим.kg сайты кулачын кеңири жайып, коомчулукка маалыматтарды өз убагында жана кызыктуу кылып берүүгө жетишти. Кошумчалай кетсек, Newsroom деп аталган бул долбоор Борбор Азия өлкөлөрүндө коомчулукка маалымат жеткирүү жаатында колдоо көрсөтүп келет. Ал эми Ош Бирим телеканалында үчүнчү жылы долбоорду ишке ашырууда. За этот год работы с Ошперимом, надо сказать, редакция показывает. Ош Бирим телеканалы менен биз ушул жылы гана иштеше баштадык. Негизгиси, биз үчүн баары ийгиликтүү болду. Себеби буга чейин да өзүнүн сайты иштеп келген экен. Ошондуктан биз кайсы багытта баратканын анализдеп, туура жол көрсөтүүгө аракет кылдык. Анын алкагында көпчүлүк материалдары эл аралык стандарттарга чыга баштады. Ал үчүн, албетте, кызматкерлердин да салымы чоң болду. После того, как мы примерно представили себе, куда сайт идет. Катардын борбору Доха.